Быйыл Улуу Жеңиштин 76 жылдыгы белгиленет. Жыл өткөн сайын жеңишти алып келген ардагер аталардын катары суюлуп бара жатат. Мындан улам жоокерлердин улуу эрдигине терең сый урмат көрсөтүү максатында аларга бир жолку каржылык колдоо көрсөтүү үчүн президент кол койгон жарлык ылайык ардагерлерге 70 000 сомдон төлөнүп берилет. Улуу Атамекендик согуштун катышуучуларына, Улуу Атамекендик согуштун майыптарына, Улуу Атамекендик согуш убагында жашы жете элек концлагердин туткундарында анан ушу Ленинградтын блокадачыларына ушуларга 70 000 сомдон төлөнөт. Бул акчанын булагы бул президенттин резервный фондунун эсебинен төлөнөт. Буга ошол резервдик фонддон 10 миллион 322 700 сом бөлүнүп берилди. Бүгүнкү күндө бул материалдык жардамдар уже жер-жерлерде уже төлөнө баштады. Мындан сырткары өкмөттүн линиясы аркылуу да жеңиш күнүн утурлай согуш ардагерлерине бир жолку стипендия катары 20 000 сомдон төлөнөт. Ал эми эмгектин ардагерлерине 1000-2000 сомдон каралган. Согуштан кайтпай калгандардын үй бүлөлөрүнө 15 000 сомдон бөлүнөт. Андан сырткары ай сайын төлөнүүчү стипендия катары 10 000 сомдон бир жолку кенемде катары 7 000 сомдон чегерилет. Өкмөт аркылуу берилүүчү төлөмдөр үчүн республикалык бюджеттен жыл сайын каражат каралат. Бул жыл үчүн казынадан 23 миллион сомго жакын сумма бөлүнгөн. Азыркы учурда бардык төлөмдөр жеңиш күнүнө чейин төлөнүп берилет. Бул төрт категориядан тышкары бизде труженики тыла деген бар, эмгек оорукчулары. Аларга да ай сайын 1000 сомдон 2000 сомго төлөнөт. 1000 сом майыптыгы жок эмгектин оорукчуларына, 2000 сом майыптыгы бар эмгектин оорукчуларына. Ошол согушта согушка катышып кайтпай калган үй бүлөлөргө дагы ай сайын ошол акчалай компенсация төлөнөт. Анын өлчөмү 1000 сомдон. Белгилей кетсек, учурда жалпы республика боюнча 146 согуштун ардагери бар. Анын ичинен 80 адам кан майданга катышкан болсо, калгандары Ленинград курчоосунда калгандар, концлагердин туткундары. Былтыр эле бул сан 240 ашык болчу. Аматур Шергазиев, Эсентур Абукеев, Алатоо 24.